Борбор калабыздын ар бир районунда ар түрдүү рейдтер жүргүзүлүп жатат. Айрымдары жыл башында мыйзам бузган жарандарды дыкат текшерүүгө алып, тиешелүү чараларды көрүп жатышса, ал эми Лейлин районуна караштуу салык салуу кызматкерлери жаңы жылдын алдында жарандарга жасалма спирт ичимдиктери сатылбашынын максатында бүгүн рейд жүргүзүштү. Алгач эле Бишенэлиев көчөсүндө жайгашкан бир нече дүкөндөр текшерүүгө алынды. Verin size dokümanlarınızı. Niye de gene benim işteyiz? Patentin işteyiz. Kana patentiniz. Bu şu dokümanlarınız. Bana 5 neyse zeker. Uş payız. Dali, spokoyun sözü söyle. Бул дүкөндө салык кызматкерлери лицензия, ошондой эле сатылып жаткан буюмдарга тиешелүү документтерин текшерип жаткан учурда эле мыйзам бузган фактыга күбө болдук. Анда сатуучу кардарга алган буюмуна чек чыгарып бербестен туруп, соода кыла бергенин айтсак болот. Анне, кассовый аппарат жок. Кассовый аппарат бар. Анне, чек баспайсыз. Мен аны соода кыла элекмин, сиз алдыңыз. Жок, мен алмадым да. Мен кола сатып кеттим. Сатып алдым. Тетип Андан соң кассалык аппаратты текшерүүгө алган учурда дагы бир таң каларлык көрүнүшкө туш болдук. Себеби ушул жылдын 11-декабрь күнү эле кассалык аппарат иштеп жаткандыгы тууралуу журналга жазылган. Бирок бул аппаратка 2013 жылы эле түзүлгөн келишимдин мөөнөтү бүтүп, бүгүнкү күндө жараксыз экендиги маалым болду. Лицензия бар, лицензия бар, патент бар. Кассалык аппарат деле чыга албайт калгандары муну маркалары бир жакшынакай эле турат. Вот ошо. Анан мени чыгарбасаңар болду. Мен точно билбедим же мен маалыматым жок пока. Биз эле ай болду да мен келгенде. Пока камсыздайт эми. Айлыгыңыз канча айлык маянасыз? Шефтер. Тиешелүү документтер толтурулган соң катарда эле жайгашкан Кыргыз коньягы деген дүкөнгө баш бактык. Бул жерден деле сатуучу саткан буюмуна чек чыгарып бербестен соода кылууну көздөдү. Бирок биздин чыгармачыл топту көрөөр замат чек берүүнү унутуп калганын айтып, берген суроолорубузга так жооп бере албады. Мага эмне чек берген жоксуз? Айтып койсом мен эмнеге чек басылбайбы? Айтсаңыз? Же баспай койдуңуз го. Же баспа. Kanda bir biz. Bu sizin kaynak mı? Belki ne kadar çıkar? Kaç insan mı verdiniz? Dinle ya. Bu asıl kanca mı? Nasıl bilirsin? Ha, emin için çekin saradım o konuda parmaktan çok. Magazinde kalın. Жогоруда көрсөтүлгөн мыйзам бузууларга кандай чаралар көрүлөт, деги эле спирт ичимдиктерин саткан дүкөндөрдө мындан башка дагы кандай мыйзам бузуулар катталат деген сурообузга өзгөчө салыктар бөлүмүнүн башчысы Марс Касымов жооп берди. Рейдтин негизинде эң негизгимеси максаты бул жаңы жылдын алдында заводдон жасалбаган кустардын производствонан жасалган спирттик ичимдиктер сатылышы мүмкүн. Мурун бунун баарын алка управление деген бар болчу, бизде ал карачы азыр жакындан баштап райондук башкармаларга өттү. Ошондон баштап биз рейд жүргүзүп карап баштадык. Бүгүн өткөргөн рейдтен магазиндерде алар катталган жок, кандай лицензиялар бар экен. Андан сырткары биз дагы контролдук закуптарды жүргүзүп жүрөбүз. Чек басылып атабы, басылбай атабы. Бүгүн ошо бир нече магазинде чек басылбаган катталды. Чек басылбаса салык азыраак төлөнөт. Ошондуктан биз ушу жарандарга дагы бир жолу кайрылып кетебиз. Ушу бирдеке сатып алып атканда чек сурашса, биринчи баспа койгондукта баспаганда биз акт түзөбүз, акт түзгөндөн протокол чыгарабыз дагы 5000 сом штраф салабыз. Эгерде лицензиясы жок болуп туруп булар спирттик ичимдиктерди сата турган болсо, анда биз толугу менен изъятия кылганга аны укуктуубуз. Изъятия кылып сотко өткөрүп беребиз. Андан сырткары бизге подоходный налог дейт, ошону төлөш керек. Ар бир реализаторго, ар бир сатуучуга, кароолчуларына, ошо уборщицаларына, баарына, официанттарына мынгу общепиттер төлөш керек подоходный налог. Рейдин алкагында спирт ичимдиктерин саткан бир нече дүкөндөр текшерүүгө алынса, анын экөөсүндө мыйзамга туура келбеген фактылар катталып, тиешелүү протоколдор толтурулду.
Ушул жылдын 1-чи декабрынан ушул күнгө чейин мамлекеттик бажы кызматында 4 кылмыш иши катталган. Алсак үстүбүздөгү жылдын 5-чи декабрында Кыргыз Республикасынын бажы кызматынын ыкчам кызматкерлери тарабынан Манас аэропортунан мыйзамсыз өтүп келе жаткан алтын буюмдар кармалды. Тактап айтканда Стамбул-Бишкек аба каттамы менен келе жаткан Кыргыз Республикасынын жараны 1 кг 850 г алтын буюмдарды ички кийимине катып өлкөгө мыйзамсыз түрдө киргизип кетүүнү көздөгөн. Бирок ойлогон ою орундалбай ыкчам кызматкерлердин кылтагына илинип, бул боюнча Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 204-чү беренеси менен кылмыш иши козголду. Ушуну менен катар эле бажы кызматы тарабынан 11-чи декабр күнү дал ушундай мыйзамсыз алтын буюмдарды өлкөгө жашыруун киргизүү фактысы катталды. Азыркы тапта катталган факты тийиштүү органдарга өткөрүлүп берилип, тергөө амалдары жүрүп жатат. Декабрдын баш ченинде Түркиядан келаткан рейстен Кыргыз Республикасынын жараны 1 кг 850 г алтынды ич кийимине катып алып келаткан жерден кармалган. Бул боюнча иш козголуп, тийиштүү жерге, тийиштүү органга берилди да бул боюнча. Ошондой эле факт 2 күн мурун кармалды. Дагы 2 кг алтын менен ушул Турция мамлекетинен келаткан жаран дагы ушундай катып келүү жолу менен кармалды. Ал боюнча бүгүнкү күндө ошо тийиштүү органдарга материалдар өткөрүлүп берилип, иш козголуу боюнча. Булар эми айып пулдары салынат, иш козголгондон кийин анан ошол алтындарын растаможка кылат. Растаможка дегенибиз бажы төлөмдөрүн да төлөйт да, бул жерде уже мамлекетке акча түшөт. Ал эми жогорудагы фактыга куйрук улаш эле чоң көлөмдөгү сумманы камтыган аткезчилик фактысы катталды. Мында Кытай эл республикасынан өлкөбүзгө бажы төлөмүнөн баш тартып, аткезчилик жол менен 15 лифт Кыргызстандагы ОСО АЭС Кытай фирмасы тарабынан алынып келе жаткан. Бирок кызматкерлердин ыкчам иш аракетинин негизинде аткезчилер колго түшүрүлүп, тиешелүү кагаздарды толтурулса, ушул эле күндөрдүн аралыгында түндүк темир жол бажы кызматынын кызматкерлери тарабынан Кытай эл республикасынан жогоруда атап өткөн ОСО АЭС Кытай фирмасы тарабынан 2 лифт мыйзамсыз түрдө алынып келе жаткан жеринен кармалды. Катталган 2 фактыга Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 210-чү беренеси менен кылмыш иши козголуп, азыркы тапта тергөө амалдары жүрүүдө. Ушундай эле дагы башка фактылар бар. Контрабанда боюнча ушул ОСО бир АЭС деген Кыргызстандагы фирма Кытайдан 15 лифт алып келген дагы бажы төлөмдөрүн төлөбөстөн алып келген. Бул жерде кармалып бүгүнкү күндө 1 355 437 сом общий суммасы чыгып, бүгүнкү күндө иш козголду 210-чу статья менен. Бул бажы төлөмдөрүн төлөөдөн баш тартуу деген өтө жогору көлөмдө. Айта кетсек, 2016 жылдын 10 айынын ичинде бажы кызматында жалпысынан 802 укук бузуулардын бети ачылган. Алардын 168-ине кылмыш иши козголуп, 723-үнө административдик чаралар көрүлгөн. Козголгон кылмыш иштеринен мамлекетке келтирилген зыяндардын ордун толтурууда 75 826 520 сом өндүрүлүп алынган. Жалпы жыйынтык боюнча мамлекеттин бюджетине 160 981 941 сом өндүрүлгөн. Бир миң тогуз жүз жетимиш тогузунчу жылы туулган Майя Садырова 2003 жылы боор оорусуна чалдыгып, ошол күндөн ушул күнгө чейин кымбат дарылануунун үстүндө күн кечирип келет. Азыркы тапта мекендешибизден абалы оор жана кымбат баада дарылануу талап кылынууда. Бейтаптын үй бүлөсү мындай акча каражатын таба албагандыктан жумурай журттан жардам суроого аргасыз. Маянын ден соолугуна кайдыгер карабаган атуулдарыбыз болсо, экрандагы реквизиттер же телефон номерлери аркылуу байланышып жардам көрсөтсөңүздөр болот. Гүлнара Мамбетбаева боор оорусуна чалдыгып, акыркы учурларда дарты күчөгөндөн күчөп барат жана азыркы тапта операцияга муктаж. Гүлнара айымдын боорун тез арада алмаштыруу зарыл, бирок мындай операция Кыргызстанда жасалбагандыгына байланыштуу буга көп каражат талап кылынууда. Тактап айтканда 45 000 АКШ доллары. А мындай өлчөмдөгү сумманы үй бүлөсү көтөрө албагандыгына байланыштуу жумурай журттан жардам суроого аргасыз. Мекендешибиздин өмүрүнө кайдыгер карабагандар болсо, экрандагы даректер аркылуу байланышып жардам көрсөтүүңүздөрдү өтүнөбүз.